Үгүт компаниясы ар бир шайлоонун негизделген бөлүгү. Бир айга жетпеген бул мезгил аралыгында талапкерлер шайлоо программасын элге жеткирүү үчүн ар кандай ыкмаларды колдонушат. Алардын кеңири жайылганы жана Кыргызстанда салтка айланганы бул аймактарды кыдырып, жергиликтүүлөр менен массалык жолугушууларды өткөрүү. Adam köptöp tolgon мындай иш-чараларда ар кандай окуялар, чагымчыл аракеттер болушу толук мүмкүн. Мындан улам талапкерлердин эл менен жолугушууларында жарандардын коопсуздугун сактоо үчүн күч түзүмдөрү толук көзөмөл жүргүзөт. Ошо шайлоо участоктарында коомдук тартипти толугу менен көзөмөлгө алуу, мыйзам бузууларга жол бербөө. Эгерде ошондой кандайдыр фактылар боло турган болсо, ага мыйзам чегинде сөзсүз түрдө ыкчам, тез арада чара көрүү. Андан сырткары биз милиция эч кандай саясатка киргишпейт, бирок ошол эле убакта жалпы Кыргызстан боюнча коомдук тартип сактоодо бизге жүктөлгөн милдеттердин баарын аткарууга тапшырма берилди. İçki işler organları jana başka küç tüzümdörüne şaylı öynöktügün ötkörüüdögü koopsuzdukту saktoo üçün bardık tapşırmalar berildi. Alar aymaktardagı şaylıo komissiyalar menen birge iştişet. Ayrıkça doğuş berüügü az kalgan gündördö güçötülgön tartipke ötüşöt. Tartip sakçıları talapkerler el menen жолугушкан массалык жыйындардын бардыгына катышат. Адистердин пикиринде коомдук коопсуздукка көзөмөл кылган кызматкерлердин аракетин административдик ресурс катары карабашыбыз керек. Ошол эле учурда алар да кайсы бир талапкерге үгүт кылбашы зарыл. Ну и в том числе, например, стороны правоохранительных органов, милиции, например, да, это недопустимо. Укук коргоо органдары тартиптин сакталышына көзөмөл кылышы керек, бирок кандайдыр бир кара технологияга жашыруу нүгүткө аралашпашы зарыл, болбосо элдин ишеними кетет, андайга жол бербешибиз керек. Дальше допускать этого нельзя, потому что будет потеря веры народа. Белгилей кетсек, шайлоону уюштуруу жана өткөрүү боюнча атайын штаб түзүлгөн. Аны менен бирге бардык күч органдары өнөктүктү өткөрүүдөгү коопсуздукту камсыздоого тартылган. Эгер кандайдыр бир мыйзам бузуу же админ ресурсту колдонуу фактыларын байкасаңыз, өзүңүз кабылсаңыз, тиешелүү аймактык органдарга кайрылсаңыз болот. Амантур Шергазиев, Эсентур Абыкеев, Алатоо 24.